эми бул сурооңуздарга жооп бериш аябай кыйын чынында. Мен эми алардын жаман жагын айта албайм, жакшы жагын айта албайм. Ийгилик каалайм деп койсом болот. Ийгилик. Оштун мери болуп калса, оштун баардыгына ема бургер салгоз. Ал сиздер жарым эл алдыңыз. Тамаша. Бул Ош технологиялык университетине бүткөм. Ошол Ошто алам. Гара, да. Шаардыксыз э? Гара. Эми ушу ийгиликтин баардыгы ушу көбүнчө келинчегимде. Аял жакшы, эр жакшы деген макалдын. Туура. Аялдын жакшысын тандап алгам да. Элдер мындай райымдан кийинки эле миллион, Йома миллион деп эле аталышты. Бул ийгиликтин сыры эмнеде? Аракетте. Мен чын ачык эле өзүмдү эми бул эми тамаша иретинде айтып жатасыңар, эми элдер дагы чынында миллион экен деп ойлоп калышпас. Көргөн эл менин күлкү жактан көрүп жүргөн да эми. Мелодрамадан көрсө эле элдер күлө берди да, ал жерде жөнүндө сүйүмдү ардына отсам деле элдер күлө берди анан. Дегиле негизи наамга кызыгасызбы? Кыргыз эли артисти. Сөзсүз наамга кызыгам. Эми аракетти ошо наамды алыш үчүн аракет кылам. Салам достор, сиздерге эң керектүү маалыматты бөлүшкүм келип турат. Бул Ансар Групп коммерциялык эмес керектөө кооперативи. Сиз үй алып жатканда сумманын 25%-ын тапсаңыз, бизден 75% болот. Каражатты 6 айдан 7 айга чейинки аралыкта алсаңыздар болот. Ал эми сиз 35% төлөсөңүз, биз 65%ды 3 айдан 4 айга чейин даярдап беребиз. Эгерде сумманын 50%-ын сиз төлөсөңүз, калган 50%-ын бизден 35 күндөн 45 күнгө чейин толук сумманы ала аласыз. Төлөө мөөнөтү 10 жылга чейин. Эми жаңы автоунаа алгысы келгендерге ыңгайлуу шарттар каралган. 35% төлөсөңүз, биз 65%-ын 3 айдан 4 айга чейин даярдап беребиз. 50% төлөсөңүз, биз 50%-ын 35-45 күн аралыгында даяр кылып беребиз. Кызмат акы унаанын баасынан болгону 6% алынат. Төлөө мөөнөтү 3 жылга чейин. Ансар Групп менен өз үйүңүздө бакубат жашоону улантыңыз. Саламаттуулук жолу YouTube каналын көрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан мен Маржана Исраилова Жылдыздуу конок программасында тамашоочу, шоумен, актер дегиле 4 тарабы топ келген, азыркы учурда эл оозунда алынып жүргөн райымдан кийинки эле миллион, Йома миллион. Эмне токтошот. Кош келипсиз. Кош келдик. Жакшы. Баары жакшы болду. Йома миллион болбой калды. Болуп кетти. Дагы айтмакмын, мен табыз аздык каттып. Азыркы социалдык тармактардан карап турабыз. Кечээ күнү эле Сыкылдан келдиңиз. Кандай эс алып келдиңиз? Аба ырайы кандай экен ал жакта? Аба ырайы жакшы, буюрса үй бүлөм менен барып эс алып келдим. Мен барып эс алып бүткүчөктү, аба ырайы жакшы болуп берди. Көлдүн бүт жерине барып эс алып, чыкса сонун эс алып келдим. Сонун эс алып келдиңиз. Адамдардын агымы кандай ал жакта? Адамдар көппү? Адамдар көп. Бирок бүт эле жерден оштуктар эле ошол жерде жүрөт, Сыкылда. Оштукта. Биз чыгармачылыгыңыз жөнүндө кеңешлешкүбүз келип турат. Аткарган образдарыңыз сиздике окшош. Мындай аткарган образдарыңыздан сизди көпчүлүк айтат да. Жөнөкөй, ак пейил, кыргыздын нукура жигити, айылдык, толук жигиттерге окшош деп. Негизи кайсыл жактан болосуз? Мен өзү Ошто төрөлүп Ошто чоңойгом. Ата тегим Өзгөндөн Саламаликтен. Өзгөндөн Саламаликтен болгом. Эми ата тегим. Мектепти бул шаардан Оштон окуп университетте Ош технологиялык университетине бүткөм. Ошол Ошто алам. Гара. Шаардыксыз э? Гара. Аткарган образдарыңыз окшош. Сиз образдарыңызды өзүңүздү башка образда көргүңүз келеби? Мисалы үчүн Сулайман Султандын образында даңазалдуу ортага. Жок, мен бир аракет кылып көрдүм, мелодрамага тартылып көрдүм. Ал кино режиссер Сапар Сайназаров досум Ловис деген кино тартты, мелодрама. Ал жерде Айпери Кубик кызы тартылган, главный рөлдөчү, баш каарман болуп. Анан ошол жерде Нурзат Токтосунов эжекебиз менен үйлөнүп, кинодо үйлөнүп, ушундай бир кино мелодрамага тартылып көрдүм. Неме болбойт экен. Эл баягы көрүп аткан эл күлкүнүчтүү эмес да, ал жерде күлдүргөн жерин жок, эчтеке жок, бирок көргөн эл менин күлкү жактан көрүп жүргөн да.
А мелодрамадан көрсө эле элдер күлө берди да, ал жерде жөн эле сүйүмдү арнап атсам деле элдер күлө берди. Анан ошого башка образ мага жарабайт экен деп калдым ошондон кийин. Өзүңүзгө жакпады ошондо, өзүңүз канааттанбадыңыз? Жок, кинону жакшы эле аткардым. Мелодраманын деле бардыгын деле аракет кылсаң ойнойсуң. Бирок мелодрамага ойносом эл мени күлкү жактан кабыл ала берет экен да. Ошондон кийин лучше комедия жагынан эле тартылайын деп мелодрамаларга тартылбайм азыр. Ошондон кийин. Учурда көпчүлүк актерлор мындай билими жок эле аткарышат тамамынан. Сиз да ошентип аткарып жүргөнсүз. Бирок акыркы учурларда сиздин кайра эле актердук боюнча окуп жатканыңыз жөнүндө маалымат билебиз. Наамга кызыгып калдыңызбы? Жок, эми жок, мындай өзү көбүнүн эле азыр эми бардыгында бар, актерский диплому бар. Анан кээбиркилердики актерский жок, актер диплому жок эле окуп жүрөт. Мен актердук дипломду алганын себеби эми мүмкүн бир нерсеге жарап калар деген максатта эле окуп атам. Эми ал актердук дипломуң болсо бир аз оңоюраак болот, болот окшойт деп ойлойм да. Ошон үчүн эми азыр убакыт текке кетирбей ошо университетке тапшырып койгом, буюрса бүтөм жакында. Жакында бүтөсүз. Деги эле негизи наамга кызыгасызбы? Кыргыз эли артисти. Сөзсүз наамга кызыгам. Эми аракет ошо наамды алыш үчүн аракет кылам. Эми ана биздин өтө күчтүү кино актеру Сүймөнкул Чокморов ошондой киного тартылып, ошондой наамдарды алып, ошондой атка конуп калсаң деп кыялданам да. Буюрса аракет кылсак, эми буюрса жетет дербиз. Тамашачыны аралаш, бирок сизди көпчүлүгү элдер мындай Райымдан кийинки эле миллион деп эле аталышты. Бул ийгиликтин сыры эмнеде? Аракетте. Мен чын ачык эле өзүмдү эми бул эми тамаша иретинде айтып атасыңар, эми элдер дагы чын эле миллион экен деп ойлоп калышпасын. Бул эми кафе ачып коюш бул оңой эле нерсе да. Бүтүгүнүн колунан келет бул кафени ачып коюш. Бирок ошол кафени иштетип кетиш кыйын да. Мен бүт интервьюга, сиздерге окшогон интервьюга чакырганда көбүнө ушул суроо берилет. Көбүнө ушул суроо бергенден кийин ушул суроону жооп берем да. Мисалы, мен кафени ачып берем, ремонтторун кылып берем, ал жак бул жактарын сүйлөшүүлөр келип калат, ошолор менен жолугушуп сүйлөшкөндө мен кылып берем. А так арт жагында, кафенин арт жагында ийгиликтин баардыгы келинчегимдин колунда. Аз буюрса 7 филиал болуп калды Йома-Бургерде. Ошо 7 филиалдын келинчегим карайт өзү. Келинчегим бар жогун карайт, кухня жакты карайт, залды карайт. Мен ошо ачып эле берем. Эми ошо ийгиликтин баардыгы ошо көбүнчө келинчегимде да. Аял жакшы, эр жакшы деген макалдын. Туура. Аялдын жакшысын тандап алгам да. Келинчегиңиз жөнүндө сөз улантып кетсек, көпчүлүгү мындай блогерлерден тамашачы, эл таанып калган кишилердин артында мындай кишилердин келинчектери сөз блогер болуп алышат да, подписчиктерин топтоп. Бирок сиздин келинчегиңизди биз Инстаграмдан издеп таптык. Тыйып салгансызбы? Жок. Мен өзү тыйып салган эмесмин, бирок келинчегим өзү деле жактырбайт, анан мен деле жактырбайм. Кээде эле өзүм кээ бас тартылып коюлса адам жок болуп атат деп тартып коем кээде элечи. Бирок көбүнчө ушу келинчегим менен кичинекей баламды элдин көзүнө көрсөткүм келбейт. Келинчегиме көз тийип калат деп. Көз тийип. Тамаша ошо келинчегим менен кичинекей баламды көрсөтпөйм. Чоң балам экөөбүз көп видеолорго, сүрөттөргө чоң баламды көп тартап киргизе берем. Кече жакында Бишкекте келатканда Суперинфодагы интервью берип келинчегим неме кылды деп, аларга да отказ кылдым. Келинчегим тартылбайт деп. Ошо келинчегимди көбүнчө чыгарбайм. Түшүнүктүү. Өзү да жактырбайт да. Өзү жактырбайт негизи. Канча балаңыз болуп калды? Алар канча жашта тартып? 2 балам бар. Чоң балам буюрса 7-ге чыгат. Азыр 1-класска тапшырды. 1-класска бердик. Экинчи балам 5-ке чыгып калды. Чоң баламдын аты Агзам. Көп айта албайт да. Тез айтканда Агзам болуп калат да. Кичинекейимдики Рамзан. Агзам Рамзан. Агзам деген мааниси эмне?
Агзам деген мааниси эми кандай айтымдай оңой айтып бергенде бул номер один дегендей да деп ошондой билдирет экен. Балдарыңыз чоңойгондо сиз сыяктуу болушун каалайсызбы? Кичинекей баламды мендей болушун каалабайм, просто аны башка нерсе менен кетирген аракет кылам. Буюрса жашоо көрсөтөт. Чоң баламды буюрса актёрдук немеге чыгарам деген ойдо бар. Анан актер жагына дагы, анан футбол жагына дагы берем. Азыр футболдо катышат кичинекей чоң балам. Ош шаарында азыр Академия деген футбольный клуб бар, Каганат деген. Ошодо азыр балам ошол жерде тренировка кылат, ошол жерде. Кичинекей Йома чоңойгондо ким болом деп кыялданчу? Мен ошол актер болсом, элге таанылсам деп аябай кыялданчумун. Күндө кечинде жатып атканда ушундай ойлонуп, мечтать этип жатат элем да. Мен мектепте окуп жүргөндө, университетте окуп жүргөндө ал маалда Султан Садыралиев аябай күчтүү чыккан, аз деле күчтүү эми, ал маалда аябай сонун болуп атканда ушу элге таанылып, ушундай болсом деп аябай кыялданчумун, кинолорго тартылсам деп. Эми азыр деле мындай өтө жакшы таанылып элекмин, кичине болсо дагы таанылсам, бирок ошол кыялдангандардын бирине жетип атам деген ойдомун. Кыялдангандар. Сиздин көпчүлүк мындай вайндарыңыз депутаттарга дагы тиешеси бар да. Мындай башкалар тартканга тартынышат. Сиз тартынбастан алар үчүн вайн тартасыз. Депутаттарыбызга көз карашыңыз кандай? Эми бул сурооңуздарга жооп бериш аябай кыйын, чынында. Эми кандай болсо дагы алар биздин жогорку кеңеште иштеп аткан, биздин депутат агаларыбыз, эжелерибиз отурат. Эми аларга мен тең келе албайм дейм. Себеби алар кандай болсо дагы билими бар. Мен эми алардын жаман жагын айта албайм, жакшы жагын айта албайм. Ийгилик каалайм деп койсом болот. Ийгилик каалайсыз? Ошол депутат жогорку кеңеште иштеп аткандарга ийгилик каалайм. Ошол жакшы эле мааниде. Оштун мэри болуп калсаңыз эмне кылмаксыз? Оштун мэри болуп калган болсомбу? Оштун мэри болуп калса, Оштун баардыгына Йома бургер салып коебуз. Сиз деле жарым эл болуңуз. Тамаша. Эми бул мисал катары да, туурабы? Мисал катары. Эми жакшы ниет, жарым ырыс. Биринчи ирет ушул шаарыбыз эми азыр деле оңолуп, аябай сонун кооз шаарлардын бирине айланып келатат, Ош шаары. Эми мен бардыгы эле эми мэр болуп калсам, бардыгынын эле ою ушундай болсо керек. Биринчи очередь ушул Ош шаарын кооздукка айландырат элем. Биринчи очередь ошол. Анан көбүнчө ушул Ош шаарында муктаж үй бүлө аябай көп. Эми кичине кыйналып жашаган үй бүлөлөр көп. Себеби мен өзүм кайрымдуулук кылып турам, элге көрсөтүп кылам, көрсөтпөй кылгандарым бар кайрымдуулук. Ошол маалда муктаж үй бүлөнү көрүп аябай ичим ачышып, аябай кыйналып кетем. Эгерде мен колумда дагы да болгондо мен аларга дагы жардам берип неме кылмакмын. Эгерде мен ушул мэр болуп или мэр болбосом деле дагы жакшы пландарым ишке ашып артында болсо, мен ошол муктаж үй бүлөнү муктаждыктан жоём деген ниеттерим бар. Ошо. Кайрымдуулукка деп калдыңыз. Биз бул жөнүндө да суроо даярдаган болчубуз. Сиздин кайрымдуулук кылганыңыз жөнүндө да көп угабыз да. Анан сиздин оюңузда барбы? Атайын фонддорду ачайын деген же кайсы фонд менен иштешесиз? Мен азыр эми бардык эле фонд менен иштеше берем. Келип биздин фондко барып, биздин фонд менен кайрымдуулук кылып келиңиз деп чакырса, барып алар менен деле кете берем. Бирок эң көбүнчө элим барсыңбы кайрымдуулук фонду менен иштешебиз. Ал жерде өзүбүздүн долбоорубуз бар. Барбыз деген долбоору бар да. Барбыз деген, биз барбыз деген сыяктуу. Элим барсыңмын. Ошо барбыз деген долбоорунда чогуу иштешебиз. Фонд тууралуу ошол жана мындан мурун айтып кеткендей эле, ошол эгерде
эми ниеттерим бар. Буюрса жардам берем, көбүнө жардам берейин деген ниеттерим бар. Ошондо эми билбейм, мүмкүн өзүм бир фонд ачыш мүмкүнмүн. Бирок азыр планда жок. Буюрса сизден фонд күтөбүз. Буюрса. Азыр бизде кызыктуу билүү суроолор бар. Сиз кыска, нуска, ооба, жок деп же болушунча кыска жооп бериңиз, бар кетип калсын. Анда мен окуйм. Ачуу же таттуу? Ачуу. Акылдуу же сулуу? Акылдуу. Аргасыз алдаган адамды актайсызбы? Түшүнбөй калдым. Аргасыз актаган адамды актайсызбы? Мактайм. Актайсыз. Адамдардын эң жакшы сапаты? Адамгерчилик. Жашооңуздагы эң бактылуу күн? Бардык эле күн. Ар бир күн. Бозо же кымыз? Кымыз. Сиздин эң башкы талантыңыз? Түшүнбөй калдым. Эң башкы талантыңыз? Талант. Мен тамашоо күндүрүү жагынан. Күндүрүү. Эң жакшы көргөн жаныбарыңыз? Эң жакшы ит. Агарып аткан таң жашоо же кызарып аткан күн жашоо? Агарып аткан таң жакшы. Жайбы же кышпы? Жай. Эң жакшы көргөн саныңыз? 5. Жетпей калган сүйүүчүнүн сүйүүбү? Жок. Чоң суммадагы акча сунуштаганда Йома бургер сатып белеңиз? Жок. Сатпайсыз. Семирүү үчүн атайын дары ичтиңизби? Жок. Ичип көргөн эмессиз? Жок. Мас абалыңызда эски тааныштарга чыга турган адатыңыз барбы? Мас болгон эмесмин да. Такырбы? Вайн үчүн идея таппай калган учур болгонбу? Болгон. Досторуңуз менен кыз үчүн урушкан учур болгонбу? Жок. Телефон номериңизди тез алмаштырасызбы? Жок. Алмаштырбайсыз. Мурат Жалилов менен катуу урушуп кеткен учур болдубу? Жок. Урушкан эмессиз? Жок. Жакшы, биздин суроолорго так кыска нуска таамай жооп бердиңиз. Азыр сой бергим келип турат, такыр мас болгон эмесмин дейсиз. Кече көрдүңүз эле болчу. Кече көлдө мас болдуңуз эле десек. Ичип көргөн эмессизби? Жок, эми азыр бардыгы эле айтат. Ичпес. Калпиле экранын алдында ичпеди деп. Эми бардык нерсени бардык эле адам баласы кылып көрсө керек. Эми алып көргөнмүн өзүмө, пиво алып көргөнмүн ошол. Анан эми азыр мен алган эмесмин десе, азыр кийин монтаж болгондо айтат да, кантип эле алган эмес, кече эле көрдүк эле дейт да. Эми баягындай достор менен чогулуп отуруп калганда кичине майрамдык кылып коебу. Кээде, көп эмес, кээде. Анан биз сүйлөшкөн дагы мен сизге сүйлөшкүм келип турат, чыгармачылык боюнчачы. Сиздин мындан 3 жыл мурда өзүңүздүн ырыңыз чыккан. Ырчылыкка кадам таштагансыз. Жок. Ырчылыкка кадам таштаган эмесмин. Ал жөн эле тамашалап эле ыр жазгам. Өзүчө мындай эле ыр жазып, ал өзүмдүн эле ырым эмес. Ал ошо Өзбекстанда бир ырчы жигиттин ырын эле которуп эле ырдап койгом. Анан Эрнис Сыдыков деген режиссер бар, клипмейкер дос. Бардыгыз билесиз, клипмейкер. Ошол дос болот. Анан ыр чыккандан кийин ал WhatsApp-ын айдап койгом жөн элечи. Анан Йома ырың сонун болуптур, клипиң мен тартып бербеймин деди. Досум, клипиңе менде акча жок десем, эми экөөбүз дос болуп туруп мен сенен кантип акча сурайын доске. Бир күнү Ошко клип тартканы барам. Ошондо бир 2 күнүн ичинде тартып коелу доске деди. Өзү тартып берем деди. Макул деп анан сценарий жазып бер доске деп анан сценарий жазып, ушинтип эле анан жөн эле тартып койгом. Анычы. Ошо Эрнис чын жүрөктөн жардам берип эле экөөбүз күлүп атып эле тартып салганбыз да. Урматтуу Абдулла Жолубовдун YouTube каналынын көрөрмандары, бардык кыргыз элиме тынччылык, каманчылык толтуруп калат. Эң негизгиси оорубаңыздар, ден соолугуңуздарды каалайм. Ушул азыркы балегетте буюрса жок болуп баратат. Буюрса ушул нерседен дагы бардык ушул нерсе оорубуз жок болуп кетсин. Буюрса ошол кыргыз элиме бардыгыңыздарга дагы жок айтам. Ден соолук менен кыргыз элибизде той, майрам корлаңыздар. Сиздер менен биз коштошпойбуз, кайрадан жолугушканча дейбиз. Ой пикириңиздерди комментарийге калтырыңыздар.